Өзгөчө стилдүү жигит Курал Чокоев. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум, кайрымдуу кыргыз элим! Мындай кылбайлы, оюн ойнобойлу, кандай дейсиздер? Азыр фонограммага запрет түшүп атпайбы, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Анан ошону бир сиздер менен чогуу текшерип коелу. Ырдап аткан учурда любой моментте «фонограмма», ой, фонограмма дейм да, микрофон деп кыйкырып койсоңуздар, микрофонду алабыз. Анан билинет минус же фонограмма экенин. Любой артист ким чыкса, ушинтип «микрофон» деп кыйкырасыңар. Албаса, анда фонограмма, алса, анда живой. Макулсуздарбы? Кеттик. Кыздар, ай, кыздар, барсыңарбы? Ушул оюнду улантабыз.